Assalamu alaikum. Maşina Keç kanalının görüşçüleri ve yazılıkçıları. Kutman gününüzdür menen. Biz Oş şaharında Çapalaguna bazarında jürebiz. Uşul Subaru Legacy satılууда. Birinci sırtkı görünüşün görsötöylü. Обвестерде туманниктер, линза, мынанда ближний светидагы линзаларда. Төрт дөңгөлөгү тең, мындай жайкы ушунда куюлган дисктерде размери 225-45-17 дюймдук. Күзгүлөрүндө повторитель поворота. Обвестер бар. Камера. 2-ге бөлүнгөн выхлоп. Мини спойлер багажнигинде. Так, салон көрсөтөйүн эми. Башкаруу баскычтары, ткань кожа комбинированный. Кожаный руль, корректировка фар, ошол эле күзгүлөр менен складываниясы дагы бар. Салон жакшы көрүнөт, мына монитор Panasonic японский экен. Эко режимге которуу. Орындуктары Subaru өзүн поликтер экен. Багажнигин кандай ачылат? Мына багажник жагын көрсөтөйүн. Органайзер, органайзердин астында домкрат бар. Мына күрөк аварийный. Так, мына жагын жылдыр албай атам, жакшы. Кыскасы бар экен. Мынаки турбина. А, без турбина, а? Расалы, о, адашып калыптыз. Турбинада мынандай чоң, мына жеринде выхлопной системалар, немеси болот, баягы сасывающий системасы. АБС. Так. Болду. Жаап берли. Мына эми маалымат кагазын көрсөтөйүн. 2003 жылы чыгарылган, объему 2, оң руль. Ээсинин байланыш номери 557-40-00-00. Пробег канча болуп калган? 195 000 км деп атат. Эми баасын айталы, канча болуп атат? 520 000 сом. Буна Ош шаарында эле болобу? Ош шаарында эле болот экен. Жалалабадтабы же? Жалалабадта экен. Так, алмашуу жолдору барбы же жокпу? Нак акчабы? Нак акчага дейт. Документтер жагынан жакшыбы? Эми техникалык жактарына суроо эле коем. Машина чындыгында жакшынакай эле көрүнөт. Эч мындай эмеси жок. Биздин канал аркылуу да ушинтип Уна базарында туруп өз темир тулпарыңыздарды сатсаңыздар болот. Буну менен сиздер ошол сатуу мүмкүнчүлүгүңүздөрдү да жогорулатасыздар. Биздин байланыш номер 557-06-59-06 жана WhatsApp номерибиз 701-118-118. Видеобузга лайк басып коюңуздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.